Саламатсыңар балдар. Аралашсаңдар да буруш бөлчөккө айландырабыз. Бул техника болот. Муну машыгып өздөштүрүшүбүз керек экен. Буруш бөлчөктөргө айландырганды биз автоматтык түрдө айландырганды билишибиз керек жана кайра тескеринче буруш бөлчөктөрдү ушундай санга келтирип алганды да дайыма билишибиз керек да. Муну айландыруунун жолу төмөндөгүдөй болот. Бул бөлүмүндө 2 турат, ошол 2'нин өзүн жазам. 2'ни 1'ге көбөйтсөм 2, 1'ди кошсом 3 болот. Ошондо 2'ден 3 болуп калат. 3'түн өзүн мен жазам бул жакка. 3 жерде 2 6, муну кошсом 8 болот. Так, 4'тү жазам мен. 4 жерде 3 12, 3'тү кошом. 12 3'тү кошсом 15 болот. Демек 4'төн 15 болот экен. Бул жактан 5'ти мен мына жазам. 5 жерде 4 20, 20'га 4'тү кошсом 24 болот. Так, бул жерден 6, 6 жерде 5 30, 30'ка 5'ти кошсам 35 болот. Так, кийинки тапшырмаларды карай эле. 7'нин өзүн мен жазам. 7 жерде 6 42, 6'ны кошсам 48 болот. 8'дин өзүн жазам, 8 жерде 7 56, 7'ни кошсам 63 болот. Так, 8 жерде 7 56 63. Так, андан кийин бул жерден 9'дан өзүн жазам. 9 жерде 8 72, 8'ди кошсом 80 болот экен. Тапшырмаларды улантабыз. Бул сандарды дагы айландырышыбыз керек экен. Ошондо 3'түн өзүн жазам. Мына 3 жерде 3'тү 15'ке көбөйтсөм 45 болот. 2'ни кошсом 47 болот. Так, 2'нин өзүн жазам. 2 жерде 9 18, 1'ди кошсом 19 болот. 11'ди 10'го көбөйтсөм 110, ага 3'ти кошсом 113 болот. Так, болду мына. Силер менен айландырдык. Эми кийинки сабакта кайра тескеринче айландыргандарды, то есть буруш бөлчөктөрдү кайра аралаш сандарга айланганды карайбыз.